Кечээ Жогорку Кеңештин жыйынында депутаттар Кыргыз Республикасынын Президентин жана Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндө конституциялык мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу конституциялык мыйзам долбоорун биринчи окууда жактырды. Мыйзам долбоорунун демилгечилеринин бири депутат Алтынбек Сулайманов менен бүгүн биз түз эфирде ушул долбоор тууралуу, мыйзам долбоору тууралуу маек курабыз. Студиябызга кош келипсиз, саламатсызбы? Саламатсыздар. Кадырман угарман, эгерде сизде темага байланыштуу суроо болсо, 0312 68 06 06, мындан сырткары 0709 68 06 06 номуруна чалып, сурооңузду узатсаңыз болот. Биз суроолорго өтө берсек, Алтынбек мырза, даяр болсоңуз. Ушул преференциалдык шайлоо системасын дагы демилгелеп жүргөнүздөр убагында, анан буга бир аз токтоло кетсеңиз. Алдыдагы шайлоодо бул система кириши мүмкүнбү, бул ыкма? Саламатсыздарбы! Бул система негизинен даяр эле, мыйзам сунуштаганбыз. Ал бирок мыйзам ошол бойдон турат. Депутаттардан, эски бийликтен, бүгүн эски бийлик болду да, кечээги, колдоо тапкан эмес. Азыр мына шайлоо уже 2 айдан кийин болгону турат, ага биз жетишпей атабыз. Себеп дегенде, техникалык ал жакта бүгүнкү шайлоону өткөзүп аткан мына АСУнун азыркы колдонуп аткан техника, ага кошумча программаларды киргизиш керек и аны окуй турган ошондой бир убакытты талап кылат экен. Ал бир аз дегенде 2 ай, 3 ай убакыт талап кылат экен. Ошого байланыштуу ага жетишпей атабыз. Кийинки парламент, жетинчи созыв келип туруп, ушул мыйзамды өткөзүп, аркы шайлоого барса болот. Азыр мурдагыдай эле барууга туура келип атат, ошого мажбурбуз. Ал мыйзам ошон үчүн турат. Негизинен ушундай техникалык гана жетишсиз. Азыркы бүгүнкү депутаттар эгер ошол мыйзамды, азыр бир топ өзгөрбөдү эми, заман өзгөрүп кетти бат эле, азыр колдоп беришмек. Бирок ага жетишпей калганыбыз үчүн ал мыйзам ошентип турат. Бул шайлоодо мурдагыдай эле шайлоо болот, азыркыдай эле, кечээгидей. Ошол кечээ депутаттардын жыйынында, мисалы, айрым депутаттар сиздер демилгелеген мыйзамга бир каршы пикир айткандай же болбосо башка сунуштар кошулуп кетип атты да. Анан бул жерде мындай кээ бирөөлөр каалабай атабы же мыйзамдын кабыл алынбай жатканында бир саясий оюн болуп жаткан жокпу деген суроо туулат экен албетте. Ар кимдин көз карашы ар түрдүү, бирок көпчүлүк депутаттар аягында колдоп беришти. Бир топ сүйлөшүүлөр болду, түшүндүрүүлөр болду. Анан кээ бирлер каршы болгондор каршы бойдон калышты, бирок алар азчылык болуп калды. Бир 15тей депутат ушундай каршы болушту. Алардын мындай шылтоолору десек болобу же өздөрүнүн айткан бир аргументтери: парламентке көп партия келип алат экен. Көп партия келсе, анан сүйлөшүүлөр кыйын болот, мындай талаш тартыш көп болот, коалиция түзүш кыйын болот. Анан түрдүү лидерлер келип алып, парламентте мындай жакшы бир консенсуска келе албайбыз деген өздөрүнүн аргументтерин айтып атат. Ал мен ал жерде айтып атам: жок, тескерисинче, сыртта ошондой түрдүү нааразычылыктарды көп айтпай, парламенттин ичине кирип, парламентте айтканы бул жакшы көрүнүш болот. Талаштын баары бир площадкада болсун, эки жакта эки жээкте болуп албай, бир жака кирип, ошол жаш партиялар, жаңы партиялар, жаңы жүздөр, ошолордун лидерлери келсин. Парламентте канчалык көп мындай атаандашуу болсо, ошол жерде канчалык талаш болсо, канчалык бир деңгээлдин, билимдин, акылдын талаштары болсо, жакшы мыйзамдар. Демек, талаштан тактык жаралат дейсиз. Дегендей, ошондой ойдо болуп атам мен. Бул биринчиси. Экинчиси, ошол эле мезгилде жаңы жүздөргө, жаңы партияларга мүмкүнчүлүк жаралат деген, жаштарга мүмкүнчүлүк жаралмак. Ошонун негизинде ушундай ишти алып барып атабыз. Бирок баары бир кандай болбосун, биз ушуга барышыбыз керек. Бүт дүйнөдө 1%, 1% ошондой, 2%, 3%, деги эле 5 пайыздар азыраак, 7 пайыздар почти бир эки эле мамлекетте. Угарманды кабыл алып коелу, анан соң улантабыз. Салуу, угарман, саламатсызбы! Сиз түз эфирдесиз, сурооңузду берсеңиз болот. Саламатсыздарбы! Мен Алтынбек мырзага суроо бар эле да. Мындай да, Алтынбек. Биринчи суроо мына баягы залог боюнча да. Мурдагы шайлоо, мындайча айтканда, оюн бузулуп кетти да, бузулду дегендей. Ошо мурдагы залог боюнча эле кайра шайлоо өткөрүлсө өткөрүлөбү же кайрадан залог төлөнөбү? Бул биринчи суроо. Экинчиден, бул эң таң калыштуусу, жеңген партия залогду кайтара алат дагы, жеңилген партия кайтарып ала албайт да. Бул, по-моему, негизи туура эмес го дейм да. Жеңген партия парламентке барып, парламенттен акча алып, зарплата алып аткандан кийин, алардын залогу калып, жеңилген партияны кайтарып берип алып, кийинки шайлоого даярданыш керек дейм да. Анан үчүнчү суроо, силердин списогуңар, Алтынбек, өзгөрөбү, өзгөрбөйбү? Эртең биримдик сиримдик аяк бияктан кыргызстандан кишилер кача баштайт, ошолордон кошосуңарбы, кошпойсуңарбы, ошол вопрос. Чоң рахмат сизге. Демек, бул биринчи суроосу. Рахмат. Биринчи суроо, мына шайлоо көрөлү. Болбой калды да, шайлоо болгон жок. Бул акчалар мыйзам чегинде негизи кайтарылып бериш керек. Ал эми жанагы мыйзамда ушундай кабыл алынып калган: уткандар акчасын кайтарып алат, а утулгандаркы калат деген. Бул киши туура айтып атат. Буну да биз убагында бир эки айтканбыз, бирок эч көңүлгө алынбай калган. Уткан киши ушунча, биринчиден, кубанычы бар, экинчиден, ийгиликке жетип атат, акчасы да чөнтөгүндө калып атат, дагы мамлекеттен айлык алып атат. А утулган бозоруп, акчасынан да жок, бүт жагынан жок, жыйынтыгы жок. Ушундай болуп, ушундай теңсиздик, туура эместик болуп калган да негизинен. Бул нерсени өзгөртүү боюнча бир сунуш киргиздиңиздерби? Эми өзгөртүү киргизгенде, азыр мындай өзгөртүү киргиздик: 9, ой, 3%га келдик. 3% бул жанагы мүмкүнчүлүк өткөнгө жакшыраак. Анан ошол эле мезгилде 5 миллионду 1 миллион сомго түшүрдүк, 1 миллион сомдун. Анан 1% ким алган болсо, 2% алса дагы, 2% алса дагы, акчасы кайтарып берет. 1%дан ылдый алса, акчасы кайтарылып берилбейт. Бул деген бир аз болсо дагы мындай бул иш чарага мындай серьезныйраак киришсин деген эле маселе да. 1%га чейин добуш алган болсо, акча 1 миллион кайтпай калышы мүмкүн да. Эми жөн эле мындай спортивный интереске эле катышып койгондор дагы болбосун деген бир түшүнүк менен бир аз болсо дагы ушул кийилген. Бул жерде дагы мындай бир аз логика бар да чындыгында. Үчүнчү суроого кыскача токтолсоңуз. Бул «Бир бол» саясий партиясы алдыдагы шайлоодо тизмесин өзгөртөбү же ушул курам менен барабы деген. Үчүнчү суроого мындай жооп берет элем: сөзсүз тизме толукталат дагы, бир күчтүү инсандар менен, жакшы мындай алдыңкы жаштардан кошкубуз келип атат. Себеп дегенде, биз кечээ бир аз добушубуз азыраак болуп калды. Биздин билимдүү же мындай таза жаштарыбызды биздин эл жакшы түшүнө албай калды. Демек, толукталат, э? Демек, толукталат, сөзсүз толукталып, бир дагы күчтөнөбүз деген оюбуз бар. Дагы угарманыбыз бар, кабыл алалы. Угарман, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Түз эфирдесиз, сурооңузду берсеңиз болот. Саламатчылык. Рахмат. Кан шаарынан Каныбек Мырзаканов. Алтынбек Туурубаев, салам алейкум. Ассалам. Эми биринчиден, мен, Алтынбек мырза, сизге мен чоң ыраазычылыгымды билдирип, рахмат деп айткым келет да. Акыркы мына алтынчы, бешинчи, алтынчы октябрдан кийин болгон толкундоолордон кийин сиз жаштар менен тыгыз байланышта болуп, ушу жаштардын арыз муңун угуп, кечээки болгон жыйынтык биринчи окуудагы Жогорку Кеңеште жана силер чыгарган мыйзам жана өзгөртүүлөрдүн биринчи окуудан кабыл алынышына сиздин чоң салымыңыз болду. Бунун үчүн сизге чоң рахмат деп айткым келет да. Сурооңузга өтсөңүз. Бирок бул еще бүткөн жок маселе, бүткөн жок. Бүткөн жок. Күрөш алдыда, дагы уланта бериш керек. Эгерде ушул результатын бере турган болсо, кийинчерээк жетинчи чакырылыштагы Жогорку Кеңеште балким ошо 1%ке түшүрүүгө чейин бараттырбыз. Бул парламентаризмдин жеңиши болду деп ойлоймун, Алтынбек мырза. Анан эгерде силер мына дагы бир жолу сиздин личный өзүңүздүн оюңузду билгим келет. Жанагы эмеден кийин, толкундоолордон кийин эле биз Ата Мекен менен «Бир бол» жана башкалар баягы блок менен барабыз дедик эле. Башкалардын барышына мен ишенбейм, республикалардын, замандаштардын. Бирок «Бир бол» бизге жакыныраак болуп турат азыр. Анан сиздин дагы мүнөзүңүз. Тажрыйбаңыз өзгөрдү, айрыкча тажрыйба алдыңыз. Анан мүнөзүңүз жакшы жагында дагы бир жолу баягы далилдедиңиз кечээ күнү. Угарман тоготерин айтсаңыз, бир аз кыскартып. Айпери, шашпай тур, Айпери. 10 жолу суроо бергенде көрө бир жолу жакшынакай айтып алайынчы мен. Алтынбек, кечээ күнү ошо Өмүрбек Чиркешевке кайрылып, Өмүрбек Чиркешевдин добушун, эмесин, жообун алганыңыз абдан туура болду. Мен сизди бир жолу баягы эмеде, дашмияда эркек экенсиң деп айттым эле, кечээ күнү эркектигиңди дагы бир жолу көрсөттүң. Ийгиликтерди каалайм, токтобо, күрөш алдыда. Рахмат. Сизге рахмат. Бул угармандын пикири экен, демек, сизге кабылуусу экен. Экинчи, үчүнчү окуудан аракет кылып атабыз, бирок мен айтам, каршы күчтөр жок эмес, алар кечээ бирок азайышты. Мындай сүйлөшүүлөр менен, түшүндүрүүлөр менен көп нерсени түшүнүштү. Кудай буюрса, экинчи, үчүнчү окуудан сөзсүз өткөзөбүз. Мына шайлоодо ушул 3% менен 1 миллион сом жанагы форма эки жок, буюрса деп туралы, барганы калдык. Дагы башка угарманды кабыл алсак. Угарман, саламатсызбы, түз эфирдесиз. Саламатсыздар. Сурооңузду берсеңиз болот, түз эфирдесиз. Мен суроо деле эмес, мен Алтынбек мырза, саламатсызбы? Патриот киши. Байланыш бир аз начар болуп атат, кайрадан байланышканга аракет кылып көрүңүз, угарман. Че-то угулбай калдыңыз. Ооба, угулбай калды. Ушул эми маселе жаралат да, мисалы, коомчулукта Борбордук шайлоо комиссиянын курамы, демек, мүчөлөрү өзгөрүшү керек деген да бир талап болуп атат. А сиз кандай ойдосуз? Бул БШКнын азыркы курамы менен шайлоого барышы керекпи же аны дагы өзгөртүү зарылбы? Менин оюмча, БШКнын өзгөрүүсү деген күчтөр жок эмес. БШКда дагы эле кемчилдик кетти, бирок БШКга биз жазып берген эрежелер менен иштейт да алар. Алар шайлоону өткөзүш керек. Шайлоону өткөзүш керек. Алар ошол шайлоону мыйзам бузуулар болсо, ошого реакция кылыш керек. Мыйзам бузуулар албетте болду, бир көп болду десек болот да, көпчүлүгү БШКга жеткен жок да, көз басты болуп эле калып калды да. Себеп дегенде, бийликтин партиялары аябай чоң мыйзам бузууларды жасашты, и алар БШКга жетпей эле ордунда жабылып, ордунда кала берди. Себеп дегенде, ага кайрыла турган органдар көз жумду кылышты да. А БШКга жеткен маалыматтарды алар көпчүлүгүн аракет кылышты, партияларды да четтетишти, бирок сот менен кайра эле восстановить этип койду да. Ошон үчүн БШКнын көп деле бул жерде аша чабып күнөөлүү дегенибиз, менин оюмча, бир аз ашыкчараак болуп калат. БШК жалгыз эмес, күнөө башка жактарда да, башка жакта болду бул сапар көбүрөөк. Менин оюмча, БШКнын мына срогу бүтөт эми, аз эле калды. Менин оюмча, ашууда ат алмаштырбайт дейт, көп деле алмаштыра беребиз деген, менин оюмча, бир аша чапкандык болуп калышы мүмкүн. Ал эми алдыдагы шайлоодо, мисалы, ушул сыяктуу добуш сатып алуу болсун жана сиз айтып кеткен мыйзам бузууларга жол бербөө үчүн азыр кандай аракеттер болуп атат? Эми азыр өзүнөн мындай естественный жана люстрация деген болуп атат да. Мына үч партиянын кадыры жоголду, алардын күчү жоголду. Үч партиядагы көпчүлүгү мораль өзү, үч партиянын баардык членделерин, баары ошо кандидаттары моралдык барганга укугу жок дегенибиз дагы бир жагынан туура, экинчи жагынан ал жагынан эми жаңы жүздөр деле жок эмес да ал жактачы. Көпчүлүгү ошол жактагы партиянын уюштургандар, жетектегендер, алардын эч кандай моралдык укугу жок да келгенгечи. Аны эл көтөрбөйт, эл азыр өзүнчө эле азыр аларды соц тармактан, башка жактан тилдеп атышат. Алар, партиялар келе албайт, менин оюмча, келбеш керек. Ошол эле мезгилде сатып алуу мүмкүнчүлүгү бир аз болсо дагы азаят, азыр 3% болуп, анан күчтүү. Ошол эле мезгилде бүгүнкү жаңы бийлик аябай бир мыйзам бузууларга катуу чара көрүү, чара көрүш керек, тоскоолдук кылыш керек, чара көрүш керек. Ошондо азаят. Толук жок болуп кетет деген бул абсурд. Абсурд, бул жок, бул бүгүнкү күндө реальный жашоону караш керекпиз. Бул жоголбойт, бирок азаят, толук азаят. Угарман, саламатсызбы, сиз түз эфирдесиз. Саламатсыздарбы. Алтынбек, мындай суроо да, 2010-жылы экен, аста калдык, шайлоо өткөн. Баягы эми силер азыр доказать этип атасыңар да, баягы аппарат бир эле жолу кабыл алат бир кишини деп, туурабы? Анан бери кайра кабыл албайт деп. Ошондо ар ким кайсы жерде болбосун кирип барып эле паспорту менен голос берсе болот да, менин оюмча. Себеби, по-моему, 2010-жылы ушундай шайлоо өткөн, ар ким кирип эле паспортун көргөзүп, голос берген. Бул, по-моему, эң эле туура го дейм да. Себеби дегенде ким кайра, а тем более силер айтып атасыңар, аппарат кайра экинчи жолу кабыл албайт деп, значит, бул жерде эч кандай карусель болбойт. Ошон үчүн ким, например, Бишкекте жүрөбү, Ошто жүрөбү, Нарында жүрөбү, кирип барып туруп эле шайлоо участогунан голос берип кете бергени, по-моему, туура го дейм да. Чоң рахмат сизге. Бул техникалык эле бул маселе. Маселе. Мисалы үчүн, ар бир жаран Кыргызстандын ичинде кайсыл жерде болбосун участокко кирип, биометрика биз тапшырганбыз да, ошо менен эле добуш берип кете берсе боло турган шартты түзүшүбүз керек. Бир участкага кирип добуш бердиң, экинчи жолу киргениңде ал жерде айтат: «Кечирип кой, сен уже добуш бердиң», — деп компьютерден чыгыш. Идеальный ушундай болуш керек да өзү. А мына бүгүнкү күндө ушул биометрика тапшырганбыз баарыбыз, техника ага жооп берет, жасаса болот. Мына бул цифровизация, мына санариптештирүү, мына түндүк деп жасап атпайбызбы, ушулар аягына чейин, бүгүнкү күнгө чейин жасалбайт. Эгерде ушул техникалык жетишсиздикти жасап, ар бир жарандын өзүнүн базасы болсо, ал ушундай болуп, Кыргызстандын кайсы бир территориясынан, любой жер, Кыргызстан бир единый округ деп атабыз биз, баарыбыз кыргызстандыктар. Мисалы үчүн, партияны шайлайт, кандидатты шайлайт деген, а жаран дагы ошондой ошол жерден шайлай алыш керек. Ушуга көңүл бурган өкмөттүн иши алсыздап атат. Ушу ГРСтин иши, ушу болуп аткан иш ушундай болуш керек өзү. Бүт дүйнөдө ушундай, биз ушуга жете албай атабыз. Ага эмне тоскоол болуп атышы мүмкүн? Мисалы, бул бир кандайдыр бир кызыкчылык жокпу бул жерде бийлик тарабынан же болбосо каражат жетишпейби? Кызыкчылык жок, каражат деле жетсе, деңгээл жетишпей атат. Ошол жактагы специалисттерибиз биз ошону аягына чыгарбай атышат. А мигранттардын маселесине токтолдук эле да биз жана башында. Анан ошол жерде, мисалы, ушул 1 миллиондон ашуун мигрант сыртта жүрсө, анын 32 миңдейи гана катталып, бирок баары толук добуш бере алган жок. Аны башта өзүңүз айтып кеттиңиз. Бул жерде, мисалы, бул жолку шайлоодо парламент, Борбордук шайлоо комиссиясы ошондойлорго жол бербеш үчүн кандай чараларды көрүшү керек? Мындан сырткары өкмөт кандай жоопкерчилик сезиши керек? Анткени бизге бул мындай, өкмөт эмне деп коет көбүнчө? Каражат тартыш деп, баягы шайлоо тилкелерин аз санда ачат, кезек күткөндөр болуп калат ал убакта да. Анан бул маселени кантип жөнгө салса болот? Балким, элдик демилге менен ошол мигранттардын өзүнөн шайлоо тилкелерин ачууга уруксат беришилиши керекпи? Эми мигранттар бүт дүйнөгө чачылып кеткен да. Анан болушунча мындай участок ачканга аракет кылып атышат. А жанагы дүйнөдө система бар, азыр эми азыр түшүнүк болду жана блокчейн деп. Аны менен эгер келечекте азыр киребиз деп атаган аракеттер болуп атат, ал кирсе, аны менен добуш берсе болот телефондон эле. Анан жанагы биз түз шайлоо деп айтып атпайбызбы, аппараттарды асуу окуйт деп. Андан башка дагы бир аппараттар бар. Ал бир кичинекей эле компьютердей эле аппарат болот. Ал свети жок жерде деле иштей берет аккумулятор менен. Аны жайлоодо барып деле иштетсе болот да. Ада бир чип болот, ушундай менен бүт дүйнөгө таркатып жеткизтип, бул ал көп деле кымбат эмес, ошо менен добуш берсе болот. Буга кызыктар болуш керек да. Кызыктар болсо эгер, биздин жарандарыбыз дүйнөнүн кайсыл гана жеринен болбосун добуш бергенге мүмкүнчүлүк түзүп беребиз деген кызыкчылык болгондо гана болот. Азыр кызыкчылык жок болуп атпайбы. Себеп дегенде, бийликке келген ар бир бийликтегилер мигранттын кызыкчылыгын ойлобойт, кызыктар эмес. Себеп дегенде, ал ага каршы берет. Себеби ал мигрант сөзсүз бийликке каршы берет. Себеп дегенде, бул жактан жумуш таба албай, жашоосун жакшы кое албай сыртка кеткендиги, ал 90% сөзсүз нааразычылык. Башка альтернативный сунуш, башка бир оппозиционный көз караштагыларды издейт. Мисалы үчүн, ким популярдуу мигранттардын ичинде? Адахан Мадумаров, мисалы үчүн. Анан мынабу бүгүнкү Садыр Жапаров. Дагы ким, Жанар Акаев, ушундай инсандар популярдуу. Аларга добушунун кетип калышын толук билишет. Ошон үчүн мигранттардын кызыкчылыгы корголбой келет да. Угарман бар, кабыл алсак. Саламатсызбы, сиз түз эфирдесиз, сурооңузду берсеңиз болот. Алтынбек мырза, жана менин суроомо жооп бербедиңер, ошону укпай калдым, жайпери дагы. Мен сурадым эле, тиги митингге чыкканда биз сүйлөштүк эле, тиги бир нече партия блок менен барабыз келечки шайлоого депчи. Силер Ата Мекен менен биригесиңерби шайлоого барганда, жок? Бул биринчиси. Анан экинчиси, жана мигранттар жөнүндө сөз болгондо, баягыда сиз жаштар менен чогултканда Абакиров жакшынакай мисал келтирди эле. Москва шаарында, мисалы, бир стадионду бир арендага алып болсо дагы, жана орустардан жардам сурай турган болсок, алар жанагындай паспорт менен биометрикасы болсо келип эле, эч кандай форма экиси жок эле шайлап атат. Ошондо биздин мигранттар бир жерге чогулат эле дагы, бир күндүн ичинде шайлоого көбүрөөк, көп сандагы биздин кыргызстандык жарандар катышмак эле. Жана биометрикасы менен эле бир жерден эле ошо орустардан жардам сурасак, себеби орустар ошондой шайлоолорду өткөргөнгө алардын жанагы эме эле каражаттары азыр мүмкүнчүлүк берип атат. Сиз аны жакшы эле билип болушуңуз керек, билбесеңиз, мен ушуну айтып коеюн дедим эле. Анан ийгилик каалайм, бүгүн экинчи, үчүнчү окууда өткөрүп жиберсеңер, жакшы болот эле жанагы мыйзамды. Сизге рахмат. Рахмат. Блок болуп сүйлөшүүлөр жүрүп атат Ата Мекен менен, дагы башка партиялар менен азыр сүйлөшүүлөр болуп атат. Азыр өтө кызуу мезгилинде мүмкүн бир жаңы көз караштар, жаңы мындай жаңылануулар болуп калышы мүмкүн, бул дагы алдыда. Ал эми жана сиз айтып аткан орус мамлекети менен сүйлөшүп стадиондо, ал оор эмес, аны жасаса болот. Алар керек болсо жардам беришип, өздөрү ошо чыгымдарын дагы көтөрүп бергенге алар каршы эмес да, жардам беребиз дешет. А биздикилер сүйлөшпөйт да. Себеп дегенде, жана бир эле шылтоо, бир эле мындай риск алар үчүн, бийликтегилер үчүн: мигранттар бизди шайлабайт дейт, мигранттар башкаларды шайлап, бизге каршы иштешет деп. Эми азыр мына бүгүн премьер министр анан президенттин милдетин аткаруучу, бул киши мигранттарда аябай популярдуу эмеспи, мүмкүн ушул киши кызыктар болушу мүмкүн дагы, ушул шагтарга барып калса жакшы болот эле деген дагы ойлор бар. Бул киши, менин оюмча, ошого барса керек. Себеп дегенде, ал кишинин көбүрөөк колдоочулары сырттагылар да. Чындап элдик лидерге ушул жактан айланды да, бул факт да. Кийинки угармандын суроосун кабыл алалы. Саламатсызбы, угарман, сиз түз эфирдесиз. Саламатсызбы. Сурооңузду берсеңиз болот. Мен могу суроо берейин эле, ушу неме боюнча, шайлоо боюнча. Узатыңыз. Бир мандаттуу, эмнеге бир мандаттуу неме жакпай атат бул Алтынбек Сулаймановгочу? Чоң рахмат сизге. Мен жооп берейин. Бир мандаттуу бул жакпайт эмес, бул мындай болуп калат да. Үчүнчү созувда депутаттарды эстесеңиздер, үчүнчү, акыркы бир мандаттуу үчүнчү созув болгон, анан төртүнчү созув партиялык система. Үчүнчү созувда аябай күчтүү инсандар келген, бул талашсыз. Бирок ошол эле мезгилде бир дагы аял болгон эмес, бир дагы бир аял. Бүгүн парламентте жок дегенде 40 аял бар да. Бул биринчиден укуктун дебелениши, теңсиздик, гендердик. Анан меньшинстводо башка улуттар аз болуп калган, өзбек улутундагылар көп, башка дунган же уйгур, орус дегендер азайып кеткен. Бул экинчиси. Анан жаштар такыр болгон эмес. Анан экинчи, биринчи созувдар ага чейин легендарный, ал мезгилде аябай күчтүү инсандар келишкен да, күчтүү инсандар келишкен, интеллигенциянын өкүлдөрү. Себептен ал мезгилде элдин ой жүгүртүүсү башкача эле, башка, чындап башкача эле. Азыр ушундай суктанып эметебиз, ошону азыр мечтать этебиз да. Эгерде, ишене бериңиздер, бир мандаттуу болсо, бүгүн аялдар эмес, билимдүү жаштар да келе албайт. Жалаң акчалуулар, олигархтар, ишене бергиле, ар бир округтан жетиштүү акчалуулар, бүт ошолор четинен сатып алып туруп, келип туруп. Анан көрө бересиңер. Чындап эле ушул коркунучту эч ким ойлонбой атат да, эч ким ойлонбой атат, аягына чейин мындай терең терең ойлонбойт. А мына партийный список менен кандай болбосун жаштар келип атат, мугалимдер келип атат, врачтар келип атат, аялдар келип атат. Ошол списоктун ичинде жакшыбы, жаманбы, мындай бар да азыр. Бирок нааразычылык партияга көп, парламентке көп да. Парламент өзүнүн ишин жакшы жасай албаган үчүн, өзүнүн ыйгарым укугун жакшы аткара албаган үчүн, бийликти дайыма карап, ошол жака кошоматчылыктын чайын куйган үчүн жаман көрүнүп, депутаттардын саны, анан парламенттик башкаруу жаман экен деген түшүнүк болуп атат. Буну жакшылап терең караса, мен ушинтип жооп берет элем: парламент если одномандатный болсо, мен коркпойм да. Мен, мисалы үчүн, өзүмдүн жеке кызыкчылыгымы мен коркпойм. Мен ноокатка барып, жетиштүү, өзүмө ылайык добуш алып, депутат болуп келишим мүмкүн. Бирок жалгыз мен өзүм ойлобошум керек да. Анда бул жеке кызыкчылык менен ойногон бул туура эмес да, менин оюмча. Кийинки угарманды кабыл алсак. Угарман, саламатсызбы, сиз түз эфирдесиз. Алло, саламатсыздарбы? Сурооңузду берсеңиз болот. Нурбек мырза, мен Бишкектин тургуну Нурбек. Угуп атам сизди. Баягы суроо. Байланыш абдан начар болуп атат, тилекке каршы. Кайрадан байланышканга аракет кылып көрүңүз. Ушул эле суроонун тегерегинде башка угарманыбыз буга чейин, эфирге чейин суроо калтырган. Айтсаңыз дейт, эгерде босого балл 3%га төмөндөтүлсө, анда жергиликтүү олигархтардын, ири эмес, майда барат партиялардын баягы тууган уругу менен бирге калып, парламентке келип калуусуна шарт түзүп койбойбу деген. Мындай да коркунуч бар, бир аз бар. Бир региондун, мисалы үчүн, бул жерде где то бир 50 000 добуш алган партия келиши мүмкүн да. 50 000, 50 000ди баары эле ала албай атат. 3% деле оңой эмес, оңой эмес. Азыр мына акыркыны, андан мурунку шайлоолорду мындай анализ кылып көргөн болсок, ошол 50-60 миңдин тегерегинде алгандар, 3%дын алганда бир эки партия эле кошулуп калат да. Кечеги мурунку 15-жылы, мисалы үчүн, алты партия болгон болсо, 3% болгондо сегиз же тогуз партия болушу мүмкүн эле. Азыр мынодо төрт партия, беш партия өтүп атпайбы, төрт партия. Буда деле бир сегиз, тогуз партия болушу мүмкүн эле. Андай коркунуч азыраак да. Чындап элечи, канчалык мындай эрежелердин жеңил болсо, атаандашууга мүмкүнчүлүк көп болсо, ошончо өсүш болот да. Бул тоскоолдуктар, ограничениялар дайыма бир өсүштү камсыз кылат, өсүштү тосот, өнүгүүгө мындай жол ачпайт да. Биз дайыма эркин атаандашууну, эркиндикке аракет кыла бергенибиз бул туура болот да. Кийинки угарманды кабыл алсак. Угарман, түз эфирдесиз, саламатсызбы? Саламатсыздар. Суроо бере береликпи? Берсеңиз болот, ооба, кыскача. Каалоом эле Алтынбек мырзага. Алтынбек мырза, акыркы жылдан бери жакшы, алло, жакшы Угуп атабыз. нерселерди айтып, чындыкты айтып, чыркырап жүрөт. Бул кишиге аябай ден соолук каалайбыз, иштерине ийгилик каалайбыз. Мына акыркы 10 күндөн берки жасаган иштери да өтө аябай маңыздуу болуп атат, сүйлөгөн сөздөрү. Биз колдойбуз, байке, ар дайым ушундай түз жүрө бериңиз. Рахмат. Рахмат сизге. Жакшы ийгиликтер болсун. Чоң рахмат. Эрдөөлөт Орозбай аттуу биздин Facebook колдонуучубуз суроо узаткан: шайлоо кодексин өзгөртүү боюнча мыйзам бүгүн кечээ биринчи окуудан өттү. Эгер мүмкүнчүлүк болсо, чет өлкөдө иштеп, окуп жүргөн жарандар үчүн дагы бир аз жеңилдик каралып чыкса жакшы болмок дейт. Мисалга алсак, онлайн же болбосо электрондук почта аркылуу добуш берүү. Чет өлкөдө иштеп, окуп жүргөн жарандар үчүн бир жума мурда, 7 күн мурда шайлоону баштоо деген сыяктуу. Бул, мисалы, ушундай өзгөртүүлөрдү киргизүүгө болобу? Албетте. Мөөнөтүнөн мурда шайлоо, мисалы, башка Бир күн мурда, жанагы бизде мындай эле ошондой каралган: бир күн мурда жана ооруп жаткан, төшөктө жаткандар. Ошону 7 күнгө чыгарса дейт. Негизи ошо бул сырттагы биздин жарандарыбыз ошол сырттагы мамлекеттердин кылып аткан иштерин көрүшөт да. Ошол негизи туура жолдо да, өнүккөн өлкөлөрдө ушундай. Анан жанагы шайлоо агитация периоду дагы көбүрөөк берилген: 3 ай, 6 ай. Эгерде ошондой көбүрөөк, азыр бир ай эле болуп атпайбы. Бир айда биздин кечээ 16 партия чыгып, түрдүү рекламаларын беришип, бүт эме, эл информационно мындай эмес толуп калды дагы, анан аны анализдеп жетишпей, сиңире албай калды да. Бул жок дегенде 3 ай болуп, узунураак мөөнөттө, анан дебаттар көп болуп, мындай деңгээл, акылдардын, программалардын атаандашуусу болуш керек да. Келип эле чогултуп эле, сүйлөп сүйлөп кетип калып атпадыкпы биз айласынан, потому что убакыт аз. Бул ушундай көбүрөөк мөөнөттүү болуп, анан шайлоонун жанагы добуш берүү дагы мөөнөтү көбүрөөккө өнүккөн өлкөлөрдө, көп көп өлкөлөрдө өзү негизи ушундай да. Азыр буну сунуштасаң, азыр түшүнбөй атышат бизде. Мына бүгүнкү, кечээ мына 3% менен канча кырылышып атабыз. Жок, ал убакыт кандай, ага убакыт керек, ага көп мындай болуп калат деп түшүнүп, аябай туура айтып атат да. Мына бул азыр суроо бергенге мен туура кошулат элем. Ушундай болуш керек, ушуга барышыбыз керек. Ошолорго барыш үчүн мен азыр, мен мына 3% жанагы азайтып, жаштарды парламентте, жаңы прогрессивдүү күчтөрдү көргүм келет да. Алар ушундай сунуштарды айтышып, талашып тартышып, бир жаңыланууга багыт алат элек да. Башка угарманды кабыл алалы. Угарман, түз эфирдесиз, саламатсызбы? Саламатсызбы? Сурооңузду берсеңиз болот. Саламатчылык. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык, угуп атабыз. Ассалому алейкум, Алтынбек Кемелбаевич. Алейкум ассалам. Мен сизди эң аябай сыйлайм. Сиздин мына саясатта болгон аябай бир такшалган кезиңиз болуп турат азырчы. Анан сизге дайыма ийгиликтерди каалайм. Сизге суроом төмөндөгүчө да: мындан 3-4 ай эле мурун мына Токтогазиевди сиз ушул азыркы мына министрликке сунуштаган болчуңуз. Ал убакта өтпөй калган болчу да, сунуш колдоо тапкан жок. А мына кечээ күнү болсо кайра эле ошол Ата Мекен партиясынан сунушталып, эми бул Токтогазиев Тилек бул өтүп кетти да. Муну кандай түшүнсө болот? Эми 3-4 айдан эле ушул Тилек Токтогазиев ушундай деңгээлге жетип калдыбы? Ушуга жооп берип койсоңуз. Кыскача токтотсоңуз, бул темадан сырт экен эми. Эми Тилек Токтогазиевдин кандай иштешине бир жакшы иштеп кетет деген кепилдик жок, бирок жакшы иштеп кетсин деген үмүт бар. Биз эскиче жанагы эч жерде иштебептир деген түшүнүктөн уже кетишибиз керек да. Көп жерде иштегендер, эскиче түшүнүктөр, бир мындай государственный тепкичтерден өтүп келгендердин бүгүнкү күндө замандагы болуп атканын көрүп атабыз да. Ал эскирди да. Бизге жаңыча ойлонгон, тез, ыкчам, мындай тез чечим кабыл ала турган, анан ошол эле мезгилде мындай риск жасай ала турган, ушундай бара турган жаштарга муктаж болуп атабыз да. Себеп дегенде, ал өнүгүүнүн бир эле жолу ушул экенин дүйнө тастыктап атат. Тилек өзү жалгыз барып, азыр эгерде командасына өзүндөй жаштарды чогултуп, өзүндөй бир реформаларды жарата албаса, Тилек тез эле, Тилекти мына система жок кылып салышы мүмкүн. Мен кечээ ошону чынында айттым: мына мүмкүнчүлүк бергиле, реформа жасаган, командасын өзүн тазалап, өзү эметкенге мүмкүнчүлүк бериш керек. Эгерде бере албаса, Тилек ошол эле мурдагы эски машинага отургандай ошол системага отурса, Тилек бир айда жок болот, бир айда жаштардын колунан үмүтү үзүлөт. Жок, тескерисинче, мүмкүнчүлүктү премьер министр ага бериш керек. Кимди алмаштырасың, кимди коесуң, мына тез бир ай, 2 айдын ичинде жыйынтык көрсөт депчи. Андай кылбасак, ал да балдарды колдоп, аларды мындай күлүктү сүрөсөң күлүк болот дегендей, бут тоспой аларды сүрөш керек да. А менин оюмча, тескерисинче, Тилекти, мен ушундай түшүнүп атам, тез эле сындырышып коюшу мүмкүн. Себеп дегенде, андай жалгыз Тилек эмес, жаш, ошондой билимдүү балдар көп тармактарга киришет дагы, бат эле ошол жерден сынып калышат. Себеп дегенде, мүмкүнчүлүк, буту колу байланып, бүт жактан мыйзамдар менен эле байлап салышкан. Бул жака барсаң, мындай болот, мына эртеси АКС текшерет, эртеси мынау текшерет, мынау туура эмес, мынау туура эмес, бүт жагын блок коюп, ошо биздин аппараттар, бүт мамлекеттик бийликтеги жанагы аппараттар, юристтер, бүт ушулардын кемчиликтери көп да, тоскоолдуктары. Акыркы угарманды кабыл алалы. Саламатсызбы, түз эфирдесиз. Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык. Сурооңузду берсеңиз болот. Биринчи суроом Алтынбек мырзага. Мисалы үчүн, кечеги биринчи окуудан өттү да мыйзам долбооручу. Анан могу эки менен үчтөн өтпөй калышы мүмкүнбү, эгер кокустан депутаттар добуш бербей койсо? Бул биринчи суроо. Анан экинчи суроо: могу биринчи өткөн шайлоодогудай дагы мындай сатып алуулар канчалык деңгээлде болушу мүмкүн? Ошол жөнүндө жооп берип койсоңуз. Чоң рахмат. Сатып алуу бир аздан болуп көтөрүлдү да. Биринчи созыв, экинчи созывда ал жана айткандай интеллигенция, түшүнүктөр башка эле. Ал мезгилде сатып алуу деген бир аз өөн эле. Анан үчүнчү созывда башталган, эсиңиздерде болсо керек, үчүнчү созывда аябай көп болгон. Төртүнчү созывда жана партийный болуп, анда дагы бир аз басаңдап туруп, бешинчи созывда 10-жылы аябай көтөрүлүп туруп, көтөрүлүп, көтөрүлүп, темп көтөрүлдү дагы, мына 20-жылкы, азыр мына бул жетинчи созывга, чакырылышка болуп көрбөгөндөй сатып алуу болду да. Болуп көрбөгөндөй, бүт баарын кошкондо ошого жетпейт аябай. Бирок эл ушул жерден аябай жообун берди да. Менин оюмча, бул темп аябай азаят, жок болушуна кепилдик бере албайм. Антип айтканга эч кимдин мындай эмеси жетпесе керек. Азаят, кудай буюрса, бул дагы жакшы. Азыр мына порогту азайтуу, форма 2ни, бул дагы бир топ шайлоону арзандатат чындап. Чыгымдар азаят, көп ашыкча рекламалар, башкалар, агитаторлордун мындай азаят. Бул шайлоонун арзандашына алып келет. Кудай буюрса, ушу менен жакшы шайлоону өткөзүп, жаңы күчтөрдү келгенин элдер көрүп түшүнсө, анан дагы айтышат: азайткан жакшы экен, эркин атаандашуу берген жакшы экен, 1%га түшкүлө депчи. 1%га түшүп, келечекчи бир нөл болгону, мен ушуну каалайт элем да, ошондо туура болот эле. Эл колдогон болсо, эмне үчүн келе албаш керек? Келсин. Эмне үчүн биз ограниченияларды коюшубуз керек? Сизге чоң жасалма тосмолорду. Сизге чоң рахмат. Биз убакыт аяктап калгандыгына байланыштуу эфирди жыйынтыктаганга туура келип атат. Кадырман угарман, сиз «Марал» радиосунда «Күн жабыт» программасын уктуңуз. Бүгүн биз шайлоо мыйзамдарына өзгөртүү боюнча сунушталып жаткан мыйзам долбоорунун демилгечиси Алтынбек Сулайманов менен дал ушул мыйзам долбоору боюнча талкууладык. Суроо узаткан жана байланышка чыккан угармандарга рахмат айтам. Алтынбек мырза, сизге чоң рахмат келип бергениңизге. Рахмат сиздерге дагы. Берүүнү кайталап «Маралдын» Facebook баракчасынан уга аласыз. Кайрадан эфирден амандашканча саламатта туруңуз.